Сенсиңербиң, агайын, эсиңерге салайын. Куран аяттан кеп кылып, кызыл тилим чабайын. Тарыхта Куран байкасак, таң калтырган далайын. Түпөйүл болбой өзөгүн түшүнүп алсак, түзүктүр. Баш чайкаса ким бирөө, бактысың анын бүтүптүр. Алланын сөзүн айтат деп, периште Жабырейилди бир кезде пайгамбарым күтүптүр. Ошентип Куран китеби 22 жыл 2 ай 22 күндө түшүптүр. Жараткан сөзү келгенче жан дүйнөлөр үшүптүр. 6236 аяты ааламды камтыйт, карачы. 114 сүрө бөлүм бар, жүрөктүн болгон канаты. Курандан кайгың азаят, Куранды билген сакаят. Канчалык жылдар өтсө да, картайбайт Куран, жашарат. Жаттайлың, окуп үйрөнүп, жашоодо дилди тазалап. Берилген Куран китепке периштелерден баталат. Байланган жандын түбөлүк бактысы толук Куранда, аягы бүтпөс илимдин ачкычы толук Куранда. Курандын окуп артынан Кудайдан баарын суранда, токтоо болуп шашпагын, толук Куран жаттагын. Жаратканга дос болуп, жаман жолду баспагын. Кадырлуу кыргыз элиңдин каада салтын сактагын. Ата энеңдин ар дайым ак эмгегин актагын. Желегин бийик көтөрүп, жети атаңды мактагын. Көз өтсө, Куран багыштап, көңүлгө алып барктагын. Андан соң болот, буюрсаң, Алладан бейиш таптайын. Билимдүүгө баш ийип, билбегенди билип кой. Кулдугуңду түшүнүп, Кудайга баштың ийип кой. Жылмаюу дагы садага, жылдыздай жанып башкага жылмайып карап күлүп кой. 100 жылга жетпес өмүр бар, жүрөгүң менен туюп кой. Орозонун маалында океандай Куранды окуганды билбесең, ой кеңешим айтайын, оюңа бекем түйүп кой. Куран окуган каарынын кубанып барып жанына бир жолу кулагың төшөп угуп кой. Фатиханын окусаң, ден соолугуң бек болот. Иясиндин окусаң, ийгилигиң беш болот. Имрандын окусаң, жокчулукка чеп болот. Убакыянын окусаң, кедейлик жетпей үйүңө, байлыгың арып көп болот. Урматтасаң Куранды, убактың бекер коробойт. Аятул Курсиң окусаң, алдыңдан кырсык торобойт. Төрт кулду күндөн окусаң, эзели жиндер жолобойт. Айта берсем бүтпөстүр аяттардын сырлары. Ар тамгасы керемет, акыреттин жыргалы, акылдын нуру Куранга акындын жетпес ырлары. Өзгөчө сүйсө ким жаттап, өкүнүч болбойт бир дагы. Жуурулушсун Куранга түбөлүк жүрөгүбүздүн ыйманың.